Ассалому алейкум, кандайсыз, Кубаныч ака? Мына бүгүнкү күндө, мына 2-3 күндөн бери үйүмдө продуктам жок, эчтекем жок, мынантип кыйналып жашап жүрөбүз. Кубаныч ака, сизден жардам бериңизди суранабыз. Мен Бабаева Анара, ушу жашаган жерибиз ушу, ака. Ушу квартирамды дагы төлөй албай атам, акыркы учурлары төлөй албай калдым. Мынантип эжем өтүп кеткенден бери эчтекеге жетише албай. Ассалому алейкум, Кубаныч ака, кандайсыз? Мына биздин жашаган жерибиз, жашаган үйүбүз эме. Кубаныч ака, мен ушу продуктыларды кылдым, рахмат, Алла ыраазы болсун. Мына ушу берген адамдарга эми Алла ыраазы болсун. Ушу продуктыларды кылып кетип атамын: картошка, пияз, май деген, ун деген нерселерди алып. Чоң рахмат сиздерге дагы, Кубаныч ака, рахмат чоң. Ушу элдерибизге эми рахмат, Алла ыраазы болсун. Мына продуктыны кылып алдым. Көп жашашсын, бактылуу болушсун, иштерине ийгилик. Бизди сыйласа, Кудайым аларды өзү сыйласын, Аллахым. Чоң рахмат, ака. Мына продуктумду кылып алдым, Алла ыраазы болсун чоң. Сизге дагы миң мерте рахмат, ушу бизге помощь кылган адамдарга дагы. Мына унум. Бияк карындашыбыз ушул жерде жардам сурап турган экен, ушу мечиттен чыккандарданчы. Анан жашоо шартын сураштырдым. Ушу күйөөсү таштап кеткен экен, өзү Өзгөндөн болот экен. Аты Адина беле? Адина экен, 93-жылкы, 93-жылкы. Балаң, кызың канча жашта? Бул 1 жашта. 1 жашта экен, кызынын аты Хадижа экен. Өзү азыркы күндө бир жерде 2000 сом төлөп жашайт экен эптеп, квартплата төлөй албай иштебейт экен азырынча, баласы жашы үчүн. Анан азыр ошо келин келди да, келип, маршрутта күтүп турдум эле, келип, анан акчаны берсем эле, мени кучактап ыйлай берсе болот. Ыйлап: «Менин да апам болсо сизге окшогон», — дейт да. Анан дагы чыдабай, дагы акча кошуп бердим. Экөөбүз колумду салып эле, муну дагы эле алчы деп. Адамдан өткөн бактуу эч нерсе жок, алтыным. Карачы, биз кечке теспе тартып жүрөбүз, сен дагы теспе тарт, Кудайга жалын, ыйла деп, сумкама колумду салып эле, болгон акчамды берип койдум. Анан ол кеткенден кийин ишенсең, көзүмө жаш келип, ырас өкүрүп бекинип ыйладым эй.